BBC дүрбүсүндө подкастын угуп жатасыздар. Парижде жеке коллекцияны сатуу боюнча аукциондо атактуу император Наполеондун шляпасы 1,938,000 евро сатылды. Бул баш кийим мындай жогорку баада сатылган өзүнчө бир рекорд болуп калды деп билдирди аукцион үйү өзүнүн социалдык медиадагы кабарында. Андагы маалыматка караганда лоттун баасы башында 600,000 евро бааланып жаткан. Шляпа кийизден жасалып, өңү кара күрөң тартып, үч бурчтуу ак, көк, кызыл кокардо менен кооздолгон. Анын жасалган убактысы болжол менен 1810-жыл. 200 жылдан ашык мезгил мурда чыккан шляпа анча-мынча өңү өчөтүшкөн менен дагы эле жакшы көрүнөт. Наполеондун бир нече шляпасы сакталып калганы белгилүү, бирок жеке колдо жүргөндөрү аз.